Саламатсызбы, Азаттык радиосунун жаңылыктары менен тааныштырып, студияда Элиза Кененбаева. Сириянын түндүк батышындагы Хас айылына 27 октябрда урулган аба соккулардан 26 адам, көпчүлүгү жаш балдар мерт кетти. 50дөй киши жарадар болду. Куткаруучулар билдиргендей, чабуулдар калк жыш жашкан районго жана ал жактагы мектепке жасалган. Сириянын мамлекеттик телеканалы аба соккулар өкмөттүк күчтөрдүн Хастагы согушкерлердин болжолдуу уюктарына багытталганын билдирди. О Кудай, бизге жардам берчи. Кудай биздин абалыбызды көрүп турасың го. Аларды жазалачы. Кудай, сенден башка ишенерибиз калбады. Улуттар уюмунун балдар кору ЮНИСЕФтин башчысы Энтони Лейк эгер аба чабуулдар атайлап жасалса, ал аскерий кылмыш болоорун айтты. Хас байыстуу оппозициялык күчтөрдүн карамагындагы Идлиб провинциясында жайгашкан. Соңку маалыматтарга караганда, набыт болгондордун 20 чактысы мектеп окуучулары. Италиянын борбордук бөлүгүндө 26 октябрда жер силкинип, имараттар талкаланды. Ондогон адамдар жараат алып, айрымдарынын абалы оор экени кабарланды. АКШнын геология кызматынын маалыматына алайык, силкинүү 3 жолу катталган. Анын күчү 4-6 балга чейин жеткен. Очогу борбор шаар Римдин төштүк тарабында болду. Италиянын Лацио, Умбрия жана Марке облустарында быйыл 24 августтагы жер титирөөдөн 300дөн ашуун адам каза тапкан. Шаршембидеги силкинүү да ошол аймактарга жакын жерде болду. Азербайжанда демократиячыл активист Гияс Ибрагимов 10 жылга эркинен ажыратылды. Баку соту 25 октябрда Нида демократиячыл жаштар тобунун мүчөсү 21 жаштагы Ибрагимовду мыйзамсыз маңзат аткезчилиги менен алектенгени үчүн күнөөлүү деп тапты. Amnesty International уюму бул өкүмдү эркин ой пикир билдирүүгө каршы жасалган чабуул деп атады. Ибрагимов жана анын өнөктөшү Байрам Мамадов май айында башкала Бакудагы мурдагы президент Гейдар Алиевдин эстелигин өкмөткө каршы ураан жазып, сүрөт тартып кеткени үчүн камалышкан. Human Rights Watch эл аралык укук коргоо уюму бийликтен активисттерди дароо бошотууну талап кылды. Соңку жылдары Азербайжанда ондогон активисттер жана журналисттер бийликке каршы сын пикир айткандары үчүн куугунтукталып, камакка алынышкан. Казакстандагы Кашаган кенинен 2017 жылы 7 миллион тонна мунай өндүрүү пландалып жатат. Бул тууралуу өлкөнүн энергетика министри Канат Бозумбаев билдирди. Анын айтымында бардыгы ал жактагы бургулоочу жабдыктардан көз каранды. Но здесь вопрос самый главный — стабильный. Бул жерде суроо туруктуу өндүрүштө турат. Качан гана биздин көрсөткүчтөр туруктуу болгондо, биз коммерциялык өндүрүш тууралуу ойлоно баштайбыз. Өткөн айда кайра иштей баштаган бул кенде азыр суткасына 90 000 баррель карамай казылып жатат. Өндүрүлгөн кен атайын жайда топтолууда. Кашаган акыркы 25 жылда дүйнөдө ачылган кен жайларынын эң ириси экени айтылып келет. Мунай кору 35 миллиард баррелге бааланган. Легендарлуу швециялык Абба тобу кайрадан сахнага баштапкы курамында чыгат. Бул тууралуу 26 октябрда белгилүү болду. Агнета Фельдскок, Бьорн Ульвеус, Бенни Андерсон жана Анни Фрид Лингстад жаңы санариптүү заманбап шоу үчүн биригишет. Жаңы долбоордун продюсери Spice Girls тобу жана ырчы Эми Уайнхаус менен иштешип келген Саймон Фуллер. Анын айтымында шоуда буга чейин болуп көрбөгөндөй эффекттер колдонулат. Абба тобу 1970 жылдардын башында популярдуу болуп, 10 жылдан кийин курамы чачырап кеткен. Алардын Мани Мани, Жаңы жыл сыяктуу бир нече ырлары дүйнөлүк хитке айланган. Жаңы шоу тууралуу кеңири маалымат жакында чыгат. Ал эми долбоор 2018 жылы гана ишке ашаары күтүлүүдө. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда дагы бар. Дарига Азаттык Чекит.org, ошондой эле биздин видеолор бардык соц тармактарда, YouTube, Facebook'та жайгашкан. Ал жактардан Кыргыз Азаттык үн алгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.